Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар! Аравандын Гүлбар айылындабыз. Гүлбардан дыйкандардын таптаган алдыдагы тору кашка аттын бир чоңу сатууга чыгып турат. Кара байырдын таза кануусун издегендер келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Бул ат тууралуу Жыргал экөөбүз сиздерге бир кыскача маалыматты беребиз. Биз сөз башында айтайын, дыйкандын ээсинин телефон номерин калтырабыз, өзүнө байланышка чыгып, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Ат тууралуу Жыргал экөөбүз сиздерге бир кыскача мүнөздөмө берели. Жыргал, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы, тынчсыңбы? Бул дыйкандардан өзү жакшы ат чыгат, а, Жыргал, а? Бул, кудай кааласа, аманат чыгарылыш, ака. Аманат чыгарылыш. Ооба, өзүм айылдаш акаларым аты. Чыгарып бер дегенден чыгарып атабыз. Өзү Россияга кетем деп. Сатам, Россияга кетем дейби? Сатып, Россияга кетем дейт. Бул дыйкандын таптаган аты. Ошондо жашы канчасы болуп калат? Жашы 7 жашар, ака. 7 жашар. Ооба, 7 жашар жашы. Боюна келсек, 1,60 уровеньге дейт. Уровеньге 1,60. Өзү өлчөп коюптур, уровеньге 1,60ка дейт. Анан кандай ат, сал семизирээк экен да, сууту келгенби? Ат, ака, бул акаларым өзү улакка деле кызыкпайт. Жеп ичип эле жаткан ат үйдө элечи. Улакка кызыкпайт. Мындай кызыкчылыкка өзү Багат кээде деген, чыгып а? коет дагы улакка. Сүрүп чыга бербейт. Жеп ичип эле жатат, ака. Жеп ичип. Бою 1,60 дедиңби? 1,60, ооба. Ден соолугунда айып жокпу? Ден соолугу зор, ака. Ден соолугу, мүнөзү кандай экен, мүнөзү? Мүнөзү жоош, кармап неткен өтө. Кармап неткени жоош, а? Жоош, ооба. Эми азыр кандай, чабап көрсөтсөк болобу? Бир бир эле чабып коебуз, бул кыйладан бери турат. Сагынбек, бир нарак беракка бир чабып коесуң, өтө кыйнабайбыз. Эми мынакей, достор, камчын жакшы көрбөйт экен, а? Жок, путуна байлана элек да булчу. А, путуна байланган, а? Улакка деле кызыкпаган акаларым көз негизичи. Ошо азыр жоошулуктун белгиси деп эле байлап койдук эле путундагынчы. Ошого баягындай болуп атат. А так жоош. Жакшы, бирок жүгүрүшү жакшы экен. Өтө жоош. Мындай жүгүрүшү дагы күл. Тез экен. Эми канча коебуз? Эми дыйкандын баасын, атын бир арзаныраак коелу, саталы, Жыргал. Буну баасын 220га коебуз. 220 000 сом, а? 220. Кеми бар, а? Кеми болот, кудай. Соодалашабызбы? Ооба, соода. Сагынбек, түз айдап койчу экен, бери карап. Мынакей, мына мен сиздерге бир башка убагын, жакындаган көрсөтөйүн. Дыханиясы жакшы экен, таноо кең, көкүрөктөрүн, туяктарында айып жок, а? Айып жок. Айып жок, жакшы. 220 000 сом, мындан келди 2500 доллардын тегереги болот. Биз бүгүнкү курс менен экран бетине жайгаштырдык. Биз эми дыйкандын телефон номерин айталы, а? Өзүнүн номерин айтып коет азыр, номер. Ооба, биз дыйкан номерин экран бетине жайгаштырдык, достор, байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрүңүздөр.